Koşunbay Mamiyev gün sayın Ош шаарындагы автобус троллейбустарды оңдоп түзөө менен алек. Анткени мойнуна күнүнө 4 техниканы кайра калыбына келтирүү жүктөлөт. Мында оңдолуп жаткан унаалардын басымдуусу моторлору жарактан чыккан, аны оңдоо үчүн 3 күн убакыт керектелет. Кыргызстанда тетиктер жок болгондуктан Россиядан алып келет да заказ кылат. Биз алдын ала айтабыз, мына машинага мындай керек деп. Ан келип атат азыр. Эми бизге запчастка карайт да, запчаст таяр болсо, мына моторду биз 3 күндө бүтүрөбүз болду калса. Автобустарды оңдоого муктаж болуп жаткан маселе шаардык кеңештин сессиясында да көтөрүлдү. Калыбына келтирүү үчүн бир топ суммадагы каражатты талап кылат. Бул автобустар эми кымбат автобустар да. Ошондуктан жергиликтүү бюджеттен акча бөлүнгө мүмкүнчүлүк болбогондугунан биз ушул кредитке алып ушул автобустарды иштетип келатабыз. Деген менен мындан 5 жыл мурда Ош шаардык мэриясы 30 автобус, 23 троллейбусту 12 жылдык пайыздык төлөм менен насыяга алган. Алар техникалык жактан тез эле жарактан чыгып, учурда 10го жакын автобустар оңдоодо турат. Аталган мекеме эми кошумча каржылык долбоор менен иштөө менен алек болуп жатышыптыр. Ал эми казынадан бөлүнгөн каражатты үнөмдөп, унаалардын санын толуктасак дешет. Бул автобустар экономичнийлери кандай? Ошондой жактар боюнча биз карап атабыз. Буюрса кечээ күнү мэр менен дагы бир макулдаштык, өзүбүздүн местный бюджеттен мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша бир дагы бир автобустарды кошобузго деген максат койдук. Эми буюрса иш алып барабыз ошол боюнча. Ош шаарынын жашоочуларын күнүнө 600'den ашуун кичи автобус, 26 троллейбус жана 16 автобустар кызмат көрсөтүүдө. Ал эми автобус троллейбустар оңдолуп жаткан учурда алардын каттамына маршруттук каттамдарды киргизүү менен абалдан чыгууга аргасыз болушкан. Ал эми 12-нчи каттамыбыз боюнча бүгүн 2 автобус, андан сырткары биз кошумча 8 маршруттук каттам киргизгенбиз. Ошо 12'нин графигинде жүрөт булар. Ошо менен 8 маршруттук каттам жана 2 автобус 12-нчи каттамда бүгүнкү күндө каттап жатат. Учурда каттап жаткан унаалардын абалына жүргүнчүлөр канааттанбайт. Анткени аларда эскилиги жетип калганын себеп кылышат. Мындан улам абалын жакшыртып, каттамды көбөйтсө капчыкка да ыңгайлуу болорун айтышат. Маршруттардын ичи кир орундуктары талапка жооп бербейт. Маршруткаларына толтура жолдо жол бербейт. Кичинекей машиналарга вообще жол берип, каалаган жерде токтойт, каалаган жерине адам түшүрөт. Ушунчалык пробкаларды ошолор жасап атат деп ойлойм. Көбүнчө автобус кылып койсо жакшы болмок. Негизинен мамлекетке караган бир муниципалдык ишкана бар. Ал эми кичи автобустарды көзөмөлдөгөн агенттик 24 жеке компаниялар менен кызматташат. Кичи автобустар бузулса, жеке компания өзү оңдоп түзөөгө алат. Мэрим Алмазбек кызы Бекмамат Султанов, 7-канал, Ош.